Майрам Отурбаева эки баланын энеси. Кызы андан кийин уулу да аутизм оорусу менен жабыркап келет. Албетте эне үчүн бул оор сокку. Күнү-түнү эки баласына дүйнөнү таанытып, аларды коомго кошуу үчүн күрөшүп келген Майрам айым кызына АБА терапия аркылуу сабак өтүп жаткан маалы. Молодец, ты хорошо приклеила форму. Молодец, опять? Аутизм бул баш мээнин өсүшүнүн бузулушунан келип чыккан оору. Грекче аутос өзүм дегенди билдирет. Көбүнчө 1,5-3 жаштар аралыгында пайда болот. Алар башында өзү теңдүү балдардан эч кандай айырмаланышпайт. Анан канча бир убакыттан кийин жүрүм туруму, мүнөзү, чөйрөгү болгон мамилеси мурункудан тескери жака өзгөрүлүп кетет. Башкача айтканда, акыл өсүшү начарлап, сөз байлыгы азаят. Эгер чет элдик маалымат булактарына таянсак, дүйнө жүзүндө 67 миллиондон ашуун адам аутизм оорусунан жабыркайт. Алардын басымдуу бөлүгү жаш балдар. Ал эми Кыргызстанда расмий маалыматтар боюнча 200 бала аутиз деген диагноз менен каттоого алынган. Такталбаган маалыматтар боюнча мындай балдардын саны 1000 деп саналат. Төмөндө аутизм оорусунан жабыркаган балдарды өз алдынчалыкка кантип үйрөтүүгө болот? Ал канча убакытты талап кылат? Ушул жана башка керектүү суроолорго жооп издейбиз. Негизи бала 2,5 жаштан 2-8 чейин 3000 сөздү билип калат өзүчү. Ого, жок, бар, тине, мына, ит, мышык депчи. Анан ошол сөздүн маанисин билип калат. Эгерде андай жок болсо, 3 сөздөн кошуп 5 сөзгө чейин сүйлөм түшүп калат. Таза сүйлөбөсө да ой пикирин айтып калат балдарчы. Ошол нормативдерге жатпаса, анан атын чыкырганда атына жооп албайсың. Да бир өзгөчөлүк, бир жакшы көргөн буюмдарын чоң боло кичинекей боло ошону сүйрөп жүрүшөт. Бир жума кечке курчагын көтөрүп жүрүшү мүмкүн, бир жума болсо жөн эле чөмүч алып жүрүшү мүмкүн. Ошол ар ким эмнесин жакшы көрсө да ошондой болот. Булар просто өзү менен өзү болуп көп нерсеге көңүл бурбайт. Мисалы айта турган болсочу, жана 6 жашта бала апасы эмчек берип аткандачы, ит үрсө кадимкидей чочуйт да, буларда андай жок. Түшүнүгү кечигет бул баланын. Анан жана ысык деп барып, анан бала мындай бир карматсаң ысык деп бир 8 айлык, 7 айлык балдар түшүнүп калат го, 10 айлык балдар түшүнүп калат. Булар аны түшүнбөйт, кичинеден барып түшүнөт аначы. Эң жөнөкөй адаптация, социализацияны үйрөтүш керек, туалетке барганы үйрөтүш керек, кийимди топчолор бүчөлөгөн үйрөтүш керек, замокту өйдөлдөй көтөргөндү, көп нерселерди адаптацияны, социализация дейт анычы, андан кийин гана учебный процесстер башталат. Биз айтабыз го, 5 жаш болду мектепке даярданасыз, 6 жашта 7-де мектепке барабыз деп. Андай болбойт бул балдар. Бул балдар болсо ошо психологический жашы каралат, физический жашы каралбайт бул балдардын. 13-14 болсо дагы, эгерде ошо акылы бышып жеткен убакыт ошол болсо, алда 1-класска барып окуйт. Төшөнчү оорунун кийимин, эмеректерин алмаштырууну, жуунтканды, чачын кырктырууну сүйбөйт. Эгер аракет жасашса, болушунча каршылык көрсөтөт. Көнүп калган гана тамактарын жейт. Ошол эле учурда жебей турган нерселерди, кийим, кагаз, самынды жегенге аракет кылат. Эл көп жүрүүчү жерлерден, унаага түшкөндөн, көчөдөгү үндөрдөн, көпчүлүктөн коркот. Бирок чагылган жана күндүн күркүрөөсү менен коштолбогон жамгырды сүйөт. Аутисттер жамгыр балдар аталышы ушундан келип чыккан. Адам деле ар кандай болот ба? Аутизм балдар да ар кандай. Көпчүлүктөрү ооба ошол состояние жакшы көрөт. Мына азыр бизде азыр жаан жаап атса, биздин балдар азыр Берки центрде окуган балдарыбыз бар. Азыр кирсем алар жаанды карап жөн эле турат. Баягыда секирип ойноп бала деген бала да ойнойт деп, булар жөн эле жаанын карап турушат да, ошо терезеден карап. Ошолор как-то их завораживает да ошол процессичи. Оорунун эмнеден келип чыгары тууралуу илимий так түшүндүрмө жок. Бирок изилдөөлөрдүн жыйынтыктарына таянсак, бала курсакта жана кичине экенинде ага терс таасир берүүчү факторлор анын аутист болуп калышына шарт түзөт. Курсакта экенинде гендик мутация таасир этет дешет укмуштуулар. Ал эми кичине кезинде негизинен төмөнкүлөр себеп болот. Психологиялык стресс, кээ бир ата энелер акча табуу максатында баласын туугандарына таштап кетишет. Алар ата энесиндей мээрим беришпесе жана баланы кагып силкип урушса, бала стресске батат да бара бара психикасы өзгөрүлүп аутистке айланат. Мындан тышкары ич өткөк, сарык, пневмония жана башка да айрым оорулар балдарды аутизмге жеткириши мүмкүн.
аутизмдагы бир нече түрү бар да, этап боюнча анан ошон үчүн биринчиден эле ошо туура дарыласа, эң биринчи ушул эне аталарды үйрөтүп, аларды уюштуруп, өзүн балдарына көбүрөөк көңүл буруп, ошо дарыланып эметселе бул балдар жакшынакай эле болот. Просто ошого да терпение керек да негизи. Эми болгондо да сейчас аутизмдер деп жана необучаемый самый тяжелый балдардын категориясын айтып атпайсыңбы силерчи? А элементами аутизма бар да өзгөчө кишилер. Алар жүрөт, өзүңөрдүн араңарда жүрөт, байкабайсыңар аларды. Элдер менен көп контактка кирбейт. Бирок өзгөчөлүктөрү ушундай бир техника жагынан жакшы болот. Абдан технический жагынан компьютерде иштеген иши жана сүрөт тарткандары анан мындай туруп-туруп мындай жана кичине кечигип бирдемке сүйлөгөндө муну айтып атсаң анан барып башка шаардан бир интервью бере алат го, кечигип барып бир доля секунд ошондой бир кичине нерселер болот да. Анан кийин мен билгендери ошондой. Андан тышкары жанагындай бир көргөн нерсесин бирдемке алмаштырыш кыйын болот. Көнүп калган кийимине кийбирөөлөр жана эски кийим жоктугуна эмес, ошол кийимге көнүп ошону чечкен, ошонун баардын элементи аутизм болот да. Аутисттер жапайы болуп эле эчтекеге жарабайт деген чоң жаңылыштык. Анткени дүйнөгө атагы чыккан айрым инсандарда аутизм оорусу менен жабыркаарын айтып келишет. Алсак Microsoft'тун түзүүчүлөрүнүн бири америкалык ишкер Билл Гейтс, япониялык гейм дизайнер, Покемон сериалынын жаратуучусу Сатоси Тадзири, германиялык физик Альберт Эйнштейн, италиялык сүрөтчү Леонардо да Винчи аттуу тактууларды аутисттер десек болот. Булар кээ бирди билип турган нерсесин ошо айтып чыга албайт да. Кээ бир бар ошо сүйлөбөй туруп бизге келген балдар болгон, сүйлөбөй туруп биринчи окуган балдар бар. Жанагы кээ бир бала карандаш кармаганды билбек, мына моторикасы жок да, кичинекей моторикасы, мелкая моторика десе ошонусу жок болуп туруп, кээ бирде туруп ушундук сүрөттөрдү тартат. Биз же аларды үйрөтөбүз да, момундай өңдө, момундай түстө, момундай өң алса болот десе, кээ бир ушуну билбей туруп өздөрү чыгаргандар болот. Жанагындай бирдемкени пластилин менен иштеп келгенде шумдук сомдон бирдемкелер жасайт да балдарчы. Анан ал ушу тубаса аларда болот, ошондойлор болот, таланты болот. Кыргызстанда аутисттерге багытталган атайын уюмдар жокко эсе, бирок жоктон бар кылып аутист балдарга көмөк көрсөтсөм деген Жылдыз Садыкова мындан канча жыл мурун эл аралык уюмдардын жана аутист балдардын ата энелери менен биргеликте Бириккен кол коомдук уюмун түптөгөн. Максат ата энелерден, биз эми центр ачып центрди иштешебиз, а ошого түрткү болуш керекпиз да, чтобы өкмөттөн государственный уровеньде центрлар ачылса, частный ачыла берсин. Иши кылып биздин балдар, ооруган балдар бир жака барып ошо жардам алыш, ошол да биздин максат. Кичинекей кезинде 3 жашар келген балдар бир бат оңолуп кетишет да, анан эми могу 5-6-7 жаштагы балдар өтө кыйын да, 1-2 жыл заниматься этиш керек алар менен, чтобы жанагы 3 жашар бала бир 2-3 айда жеткен результатка. Ошон үчүн бул жерде азыр центрде балдар аябай очередьте көп турган үчүн ушу 6 жашка чейин эле алып атат да. Аутист балдарын жетелеп келген ар бир ата эне аталган уюмдан мугалимдин жардамы аркылуу аба терапия методу менен балдарына сабак өтүшөт. Албетте абдан өзгөргөн баланы калыпка келтирүү оңой эмес. Айталы алманы башка жемиштерден ажыратып тааный билгиче, алманын сүрөтүн тажабай улам көрсөтүп же 1000 рет кайталоого туура келет. Аутизмдин жеңил түрү менен жабыркаган, акыл эси азыраак өзгөргөн аутисттерди атайын класстарда окутуп тарбиялап, анан кадимки класска кошууга болот. Акыл эси көп жабыркагандарды дарылоо кыйын, сакайбай калуусу толук мүмкүн. Яблока. Яблока. Молодец, дай 5. Яблока. Молодец. Бул аутизм менен жапа чеккен балдарга бардыгын визуальный деп коет, мындай алар көрүп туруш керек да. Бизде мисалы расписание болгондо биринчи математика, андан кийин русский язык, андан кийин физкультура деген терди биз расписанияда сөз менен жазбай, аларды мисалы математикада сандарды, русский языкта тамгаларды, физкультурада көнүгүүлөрдү жасап жаткандардын сүрөттөрү менен ошол менен алар ошол сүрөттөрдү көрүп, алар ошол сүрөттөрдү көргөндө көбүрөөк мындай түшүнүшөт да. Мисалы ошондой эле расписание, баланын расписаниясы мисалы
Ата-энелер үйүнөн чыгып баратканда мектептин сүрөтүн көрсөтүп, азыр мектепке барасың деп, бала уже маршруткадан спокойно кайсы жака баратканын билет и спокойно келет. Ар бир аутист тин өзүнүн бир белгилүү бир кызыккан нерсеси болот да. Ал ошол нерсе менен алектенгенде ал өзүнчө успокаивается этет. Ошон үчүн ата-энелер даже көчөдө, маршруткада, класста тамак ичкенде, конокко барганда ошону кошо алып жүрүшөт. Ал бала ошол нерсесин жасап, ошондон өзүн өзү успокаивает этет. Биринчи көргөн чоочун кишиге аутист балакы жырданып жактырбайт. Биз барган учурда да балдар сабактарына көңүл бурбай, бирөөсү кыйкырса, экинчиси ыйлап жатты. Кандай болгон күндө да балам жакшы болуп кетсин деген тилек менен ар бир ата-эне күнү түнү баласы менен бирге. Алардын бири алдыда сөз болгон Майрам Отурбаева. Менин 2 балам бар. Бул кызым, улуу кызым, азыр 8 жашта. Мындан кичи да 1 жаш кичүү балам бар. Ал дагы ушул аутизм оорусу менен ооруйт. Ушул биринчи жолу аутизм оорусу менен ооруган байкаганын 1.5 жашынан байкап таштадым. Ага чейин бардыгы жакшынакай эле болуп чоңоюп келаткан вроде. Анан ушу туугандарыбыз айтып эмнеге сүйлөбөй атат, анан кээ бир баягы поведениясындагы башкача балдардан өзгөчөлөнгөн поведениясын байкашып, мисалы стереотипный поведение деп коет, бул аутисттердин бир эле нерсени кечке эле кыла берет да. Бул кызымдыкы мисалы эртеден кечке эле клип көрө берчү. Бир жерге отуруп алып эле 5-6 саат болсо деле ушу отуруп эле клип көрө берчү. Потом заниматься. Сейчас поиграем, потом заниматься. Пойдем играть. Садись сюда. Пойдем? Садись. Ой, мен нервничать этот. Бизде эми туда. Посторонний, да, башка чужой кишилерге дагы эме ушундай реагировать этот, да? Анан кийин бир жерге отуруп алып эле мынтип бир темпте эле кыймылдай берет, же турганда мынтип раскачиваться эте берет. Ошол бир действиянын эле көп жолу кайтала берет да. Чындыгында аябай оор болду мен үчүн, жолдошум экөөбүз үчүн тең аябай бул биз үчүн аябай оор болду, биздин жашообуз аябай өзгөрдү. Анан мындан кийин эле уда дагы бир балам бар. Ал дагы ушу аутический синдром, аныкы дагы. Анан ал баласы да аутизм экенин билгенде бул двойной удар болду. 7 жаштагы Абдурахмандын апасы да уулу аутизм менен жабыркаарын 3 жашында байкай баштаган. Коомдо аутист балдарды кабыл алгысы келбеген жарандар көп. Бул нерсе өкүнүчтүү деген аутист баланын апасы уулу менен кагазга тартып алган сүрөттөр менен сүйлөшөөрүн көрсөтүп берди. Бул менин биринчи балам болгондуктан балдар ушундай чоңоет экен деп ойлогом. Ыйлак болгон, ончукту карабайт, эки жакты карабайт, өзү менен өзү эле потолокту карап отура берчү. Любой эле предметти берсең бул башкача сезилет. Жегиси келет, мисалы үчүн жеп салат, иштеп салат. Азыр тили чыга элеке байланыштуу пекс деген болот. Сүрөттөр менен сүйлөшүү деген болот. Менде папкамды алып келбептирмин, бирок моундай көчөгө чыга турган карточкаларыбыз бар мисалы үчүн. Чай ичкиси келгенде мага я хочу чай деп көрсөтөт. Ушуларды үйрөтөм. Сүрөттөрдү тааныйбы ушундай? Буларды тааныйт. Буларды мен үйдө биз эң пайдаланып жүргөндө эле биздин эле тарелкаларыбыз, биздин эле идиш аяктарыбыз. Акырындан биз ушундан жылып мындай схематичный деп коет го, ушуга өтсөк болот. Андан сыркары жардам сурайт. Жардам сурагысы келет экен бардык эле балчы. Жардам сурайт бут кийим кийгенде, анан сүрөт тартып бер деп жардам сурайт. Ушундай эң основнойлорун жанымда алып жүрөм. Мен айта берем, 100 канча уктап турсам дагы эч качан ушундай бала төрөлөт деп ойлогон эмесмин. Жолдошуңуз, ата-энеңиз бар, көмөк көрсөтүп жардам берип турушабы? Мисалы үчүн биз кичинекейибизден билебиз да, инвалид деген адам болот. Көзү көрбөгөн адам болот, бир буту баспаган шал оорулар болот. Бирок мен ошолорду көргөндө мурда бул адамдар баягы биздин акча сурашыптын эле жашагандай сезилчү да. Көчөдө көрсөң акча берип өтүп кетесиң. Анан чынында айтсам көпчүлүк адамдар даже чоң эле адамдар деле андай адамдар менен мисалы үчүн мамиле түзгөндө калышпайт, коркушат. Менин баламан көптөр коркушат. Жана балдарын койгон түртүп коет да. Бул эмне үчүн мындай болуп калды? Ушундай болбогондо башкача болот эле деп уже ойлогон муктаждыгы жок. Менин балам ушундай төрөлүү болдубу болду, эми ушуга мен жардам беришим керек деп эле ушайм.
Аутизмді дарлоды физиотерапия жана эмгек терапия, алмаштыргыз жол физиотерапия аутистерді өзінің денесін жақшырақ сезу жана башқару үчін қандайдыр бір көнігілерді жасауға бағытталса, эмгек терапияның жардамы менен аутистер өз алдынчалық болуға шарт түзөт. Мындан тышқары аутизм орусын дарлоды қандайдыр бір стандартты ұқмалар жоқ, ар бір мұғалім өзінің ұқмасын қолданып келеді. Ошондой эле аталган дартты айыктыруу үчүн атайын дары-дармектер чыгарыла элек. Ошондуктан аутизм айыксыз дарт болгондуктан аны менен өмүр бою күрөшүүгө туура келет.